Бүгүн биз деген Казакстандан келген конокторду бияка супарага алып келдик. Аружан өзү тааныштырам дейт. Болуп атам. Давай. Могул жакта кыргыздардын илгери кантип жашагандары көрсөтүлгөн. Могул жакта боз үй, анан энелер менен отурат. Могул жакта тарыхы чоң. Молодец. Могул жакта игралар бар, борсоктор, курт каймактар. Кыргыздын И бешикке менен салып атат баланы, кичинекей баланы. Салттары окшош эле экен, казак менен кыргыздын немелери. А могул жакта мен уже десятый раз. Полный да, окшош эле экен. Экен. Мен жакшы көрөм ошол нерселерди. Бул жакта байке көрсөтүп берип атат. Короче, бидайды кийгизесиң, бидайды. А, супара деген бизде вот супара, скатерть тоже овечий. Бирок карасак, казак менен кыргыздын баардык нерселери окшош эле экен. Асык. Асык. Бизде чүкө дейт. Чүкө. Чүкө дейт, ооба. Музейде, давай. Молодец. Все, я приехала домой, покушала. Бүгүн мен шопинг кылган болчумун, өзүм дагы жаңы кийимдерди алып, Аруштар менен барып тоже кийим алып, ошонун баарын азыр жыйнайм. Анан знаете что, менде бир эме болуп атат. Идея болуп атат. Мен бир мындай йога либо танцы, бирдекеге жазылгым келип атат да. Эмнеге жазылса болот? Аккаунттары болсо, билсеңиздер, жазып койсоңуздар. Қалайсыз? Краш Ханзада. Көңіл күйіңіз қалпында ма? Дәріске ғой. Демалыс күндеріңіз қалай өтті? Әдемі өтті. Сіздің есіңізде ма соңғы рет бір шексіз қуанған кезіңіз?